Региондордон көп көп аялдарды чогултуп, лидерлик тарапка кичине алардын көңүлүн буруп жүрүлгөн иш аябай жакшы иш болуп атат. Ошо жерлерде аябай жакшы, активдүү аялдар бар, бирок алардын убактысы да жок, анан маани бербей, көңүл бурбай жүргөн күндөрү да бар. Анан ушундай проекттер көбүрөөк болсо, биздин аялдарга кичине дем берип, күч, жаңы билим берип, лидерлик позицияларын жогорутууларга жакшы болот эле деген ойдомун. Биздин региондо, Борбор Азияда жана Кыргызстанда бул аябай актуалдуу, маанилүү нерсе. Өзүңөр көрүп аткандай, дүйнөдө же биздин региондо, ушу жаныбызда турган эле Афганистандар кандай иштер болуп атат, аялдардын укуктары канча тебеленип, канча басымга дуушар болуп атышат жаш кыздар, аялдар. Ошондой тенденцияларга жол бербеш үчүн ушундай лидерлик проекттер, долбоорлор аябай маанилүү.